Аты жөніңізді айтып кетсеңіз. Мен атым Тоқтосынова Кенжақан Шаршембиевна. Тамчы айылының тұрғынымын, Үскөл районы, Үскөл обласы, Қырғыз Республикасы. Эмне менен алектенесіз? Қанша жыл болды? Кимден үйрендіңіз? Мен апам 11-12 жашымда эле иштетти. Ага дейре жардымдашып көрүптүрчүмүн, бирок оймочулукту ушул 5-чи класста эле окуп атканымда жасатырды апам. Разымын, көп нерселерди үйрөтүптүр. Анан мен 3-чү тукум кол өнөрчүлүк менен иштешип аткан. Чоң атам баштаган биздин кол өнөрчүлүк династиянын баш аты чоң атамда Токтосун 16 жашында 1860 жылы Кытайда баштаган. Ошол биздин байлыктын да өнөрчүлүктүн да баш аты ошондон уланган. Атам чеберчилиги жок киши болчу, бирок чоң энем өнөрдү аркы берки нерселерди сактап коргоп келген киши болду. Азыр чоң энемдин технологиясын кыргыздарга жалпы үйрөтсөм деген ниеттемин, бирок ошол эмете албай келатат, жасалбай келатат. Апамдан үйрөнгөндөрүмдүн баардыгын тең үйрөтүп келатам элге. Кыргызстанда 3000ден ашык адамды окутуп үйрөттүм. Шарф жасаганды, тапочка жасаганды, эки бет алагиз жасаганды үйрөттүм. Мени дүйнөдө жүзүн кыдырып кеткен кезимде аяктан үйрөнүп келгендегилеримди кыргыздарга үйрөтөм. Европа менен кийишлери көп. Дүйнө жүзүндө 58 мамлекет кийиз менен алектенет. Ошолордон айырмаланып, кээ бир учурда биз аларга тең келе албайбыз, кээ биринен биз ашып кеттик. Чоң рахмат.